Düşönbü 29 iyun. Avarayı keskin özgörüp, Alay jana Çoŋalay rayondoruna 10-20 cm kalınlıkta kar jaadı. Bişkekte maalımatты manipulyaciyalo jönündө mıyzam долбооруна karşı tınştık митинги болду. 234 бүтүрүүчү артыкчылык аттестатына ээ болду. Шейшемби 30 июнь. Бул күнү өкмөттүн курамы парламентте ант берип, кызматка расмий түрдө келишти. Өлкөдө кырдаал курчуп баратканына карабай, Жогорку Кеңештин депутаттары каникулга тарашты. Өкмөт дар-дармектердин баасын бир калыпта кармоо тапшырмасын койду. Шаршемби 1 июль. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 3 кызматкери каза болду. Июн коогасында жоголгон курал жарак табылды. Сузак районунда абакта кармалып турган 18 жаран милиция кызматкерлери тарабынан оор тепкиге алынганын айтып чыгышты. Бейшемби 2 июль. Аялынын мойнуна дөңгөлөк асып алып сабаган киши 2 жылга шарттуу түрдө кесилди. Бишкек шаарындагы Ататүрк паркында 1,5 гектар аянт күйүп кетти. Бул күнү коронавирус менен ооруп жаткан жаш келин өз өмүрүнө кол салды. Жума 3 июль. Жалал-Абад облусунун Сузак районунда 63 жаштагы аял күйөө баласынын колунан каза тапты. Бул күнү коронавирус илдетинен 10 адам каза болуп, эпидемия башталгандан берки эң жогорку көрсөткүч катталды. Шайлоо 4 октябрда өтөт. Президент жарлыкка кол койду. Ишембе 4 июль. Өзбекстандан жардам иретинде 100 дана жасалма демалдыруучу аппарат, 50 дана кычкылтек концентратору келди. Соңку бир суткан ичинде 31 адам өпкөнүн кагынып оорусунан каза болду. Россия Кыргызстанга коронавирусту аныктоочу 30 000 тест система берди. Ай, страшно было, да? Төртүнчү июлга карата Кыргызстанда коронавируска чалдыккандардын саны 7000ден ашты. Бир күндө 526 адам оору жуктуруп, эң жогорку көрсөткүчтөр күн сайын жаңыланып турду. Бир күндө 7 адамдын көзү өтсө, эртеси 5 адам ажал тапты. Жалпы 80ге жакын оорулуулар каза болду. Ал арада 3000ден ашууну сакайып чыкты. Өмүрүн тобокелге салып, илдет менен салгылашып жаткан дарыгерлер арасында дагы вирус жуктуруу фактысы улам көбөйүп 1000ден ашты. 500дөй айыгып чыкты. Бул аптада дагы бир дарыгер ömürü menen koş aytıştı. Бишкек шаары оорунун очогу бойдон калууда. Мында оорулуулар башка аймактарга салыштырмалуу 2 эсе көп. Экинчи орунда Чүй облусу, андан соң Ош шаары жана Ош облусу. Калган аймактардан Нарында 500ден ашса, Жалал-Абадта 500ге чукулдады. Баткенде сандар 100ден ашты. Ал эми Таласта 100ге чукулдап турат. Ысык көлдө 4 июлга карата 183 факты катталды. Массалык өлүм каттала баштады. Бул коронавирустан эмес, өпкөнүн кагынып оорусунан жабыр тарткандардын абалы курчуду. COVID-19 вирусу чакырган бул оорудан жума күнү 23 адам каза тапса, эртеси 31 адамдын өмүрүн алды. Ошону менен жалпы 151 киши каза болду. Учурда 3000ден ашык бейтап өпкөнүн кагынып оорусу менен катталды. Өпкөнүн кагынып оорусуна экс-президент Алмазбек Атамбаев, Атажурт саясий партиясынын лидери Камчыбек Ташиев да кабылып, өпкөсү эки тараптуу жабыркаган айтылууда. 66 жаштагы генерал Сабырбек Курманалиев пневмонияга кабылып каза болду. Ошондой эле вице-премьер-министр Эркин Асрандиевтен вирус аныкталды. Жеңил формада болуп, обочолонуу режиминде иштеп жатат. Ошондой эле өкмөттүн аппарат жетекчиси Талайбек Темиралиев, маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов, юстиция министри Марат Жаманкулов, транспорт жана жолдор министри Жанат Бейшенов оорулар менен байланышта болгондуктан обочолонуп иш алып барууда. Ошондой эле депутат Жылдыз Мусабекова төшөктө жатып калганын айтып, дарыгерлерден жардам сурады. Укол алууга дарыгер таппай жатканын айтып кайрылды. Абалды чагылдырып, адамдардын жүрөк үшүн алып сестенткен видеолор жарыялана баштады. Апта башында коронавирус жаман илдет экенин айтып, 37 жаштагы милиция кызматкери кайрылуу жасаган. Ал көп өтпөй каза тапты. Андан кийин улуттук госпиталдын алдында кулап жыгылган бейтаптардын видеосу тараган. Аталган медициналык жайдын маалыматында алар ооруканага кабыл алууга жетпей каза болду. Мына дагы бирөө кулады. Мына көрүнүп, бияктан бирөө баса албай калды. Уже бияктан искусственный дыхание кылып атат мына моюнту.
Кооптуу илдет күч алып, учурда бейтаптар арасында өз өмүрүнө кол салгандар каттала баштады. Ошто коронавирус илдети жугуп, Ош шаардык төрөтканасында жаткан 34 жаштагы аял 3-чү кабаттан боюн таштап көз жумган. Аталган жайга ыкчам тергөө тобу чыгып, кара жүргүзгөн. Ал жерде тиешелүү материалдарды чогултуп, бүгүнкү күндө Ош шаардык иштер башкармасынын кылмыштарын жана жооптарын бириктирүүгө эстинеде өзүнө өлтүрүү беренеси менен катталды. Окуя боюнча айта турган болсок, аял боюнча 1986 жылы Ош шаарында төрөлгөн. Учурда негизги илдеттин соккусун Чүй облусу менен Бишкек шаары алууда. Кыргызстандын башка аймактарына жайылып кетпеш үчүн өкмөт кечиктирилгис чараларды көрүшү зарыл. Өкмөт башчы аймактарда орундуктарды даярдап, бардык кыйынчылыктарга даяр турууну айтып жатат. Орун даярдагандан мурда илдетти аймактарга жеткирбөөнүн аракетин көрүп, олуттуу кадамдарды жасаса деген коомчулуктун талабы айтылууда. Бул жерде мына көп учур катталып атат, оор учурлар болуп атат, өлүмгө дуушар болуп атат. Ушул маселелердин негизинде элде кандайдыр болсо дагы мындай коопсуздук пайда болуп, мына акыркы 2-3 күндө биз муну көрүп атабыз. Бирок мен дагы айтайын, бул жерде эң негизги көп нерселер бул жерде мамлекеттик органдарда иштеген, местный госадминистрацияда, акимчиликте жана өкмөттүн өкүлчүлүктөрүндө иштегендерден дагы көп чыгып атат. Бул дегенибиз биз бул боюнча дагы кошумча тапшырма берилди. Мына үйдө дистанцион иштесин деген маселе боюнча. Мен ошону айтат элем. Үйдөгү ачакты мени сактайлы, санитардык гигиеналык нормаларды биз сакташыбыз керек деп. Тилекке каршы Кыргызстандагы коронавирус тез таркалган өлкөлөрдүн катарын толуктады. Ал эми дүйнө жүзүндө COVID-19 фактысы 10 миллиондон ашкан. Биринчи орунда АКШ, экинчи орунда Бразилия, үчүнчү катарда Россия өлкөсү турат. Мэрим Алмазбек кызы, Роза Акматчан кызы, Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүнкү күндөр журт биримдиген сынай турган мезгил экендигин белгилеп, ушундай оор мезгилде өз капчыгын толтургусу келгендерди эл душманы деп атады. Ал дары дармекти, бетқаптарды, жеке коргонуучу каражаттарды кымбаттаткандар жазасыз калбай турганын кошумчалады. Ушундай оор мезгилде да өз капчыгын толтургусу келгендерди эл душманы деп ачык айтам. Дары дармектердин, бетқаптардын, өзү коргоону каражаттарын баасын көтөргөндөр жазасыз калбайт. Мындай билдирүү жасоонун да жүйөлүү себептери болгон. Анткени апта башында биринчи вице-премьер чукул жыйын өткөрүп, дары-дармектердин баасын бир калыпта сактап туруу тапшырмасын койгон. Борбор калада дары каражаттарынын жетишсиздигинен дүрбөлөңгө түшүү башталган. Мындан улам саламаттык сактоо министринин орун басары препараттар жетиштүү экенин айтып, паникага алдырбоого чакырган. Бүгүнкү күндө жетиштүү керек дары-дармектер. Дары-дармектер боюнча эч кандай мындай паника, ажиотаждын кылышы кереги жок. Мына эртең калбай калат экен, мен баарын сатып алайын бүгүн деген. Эсиңиздерге сала кетсек, коронавирусту дарылоо алгоритми өзгөргөн. Анда жеңил түрү менен жабыркагандар үй шартында дарыланып жатышат. Мында дарыгерлер сунуштаган дары-дармектерди башкалардагы алдын алуу максатында сатып ала башташкан. Анын айынан вируска каршы препараттардын жетишсиздиги пайда болуп, баасы өскөн. Деген менен башка ооруларга арналган медикаменттер дагы кымбаттай түшкөн. Өкүнүчтүүсү, ар дайым дары менен жашаган жарандарга кыйынчылык жаралган. Бир жактан дарылардын кымбаттыгы болсо, экинчи жактан кризистик кырдаал оор келүүдө. 575 сомдон башында алдык элек, азыр ошо дарылар бир 700 сом болуп калыптыр да. Мына ошо дарылар, элементарный парацетамол. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматы айрым дарыканаларда бааны негизсиз жогорулаткан фактыларын аныктады. Ошондой эле бааны асмандаткан дарыканалар катуу жазаланат деп эскертти. Мындай фактыга күбө болгон жарандар 1955 кыска номерине же финансы полициясынын расмий сайтына арыз менен кайрылуусун суранды. Экономия менен эптеп оору күч алганда гана ичип, оору кой берген учурда ичпешке туура келип атат. Себеби азыркы учурда жумуш да жок, дарылар кымбат. Деген менен фармацевттер маселени өкмөт чече албайт деген пикирде. Анткени Кыргызстанда бир дагы дары иштеп чыгаруучу завод жок. 95% чет өлкөлөрдөн ташылып келет. Бир дарынын сырттан алып кирүү үчүн бир айдан 3 айга чейин убакыт керектелет. Адистер ушундай узакка созулган текшерүүлөр аргасыздан бааны кымбаттатып коёрун, экинчи тараптан контрабандага жол ачарын эскертишет. Ошондой эле бир дарыга 30% гана үстөк кошуларын билдиришти. Келгенден растаможкасы бар, аны департаментке барып сертификация алыш керек. Ошол процедура бизге көпкө туруп калууда. Бул биринчиден, экинчиден биздин ушул аптечный системада иштегендерге өкмөт тарабынан өтө эле көп колдоо болбой жатат да.
Эпидемиялык абал жылдар бою медицинага кайдыгер мамиле жасалып келгенин ачыктады. Көйгөй медицинанын туш тарабынан чыга баштады. Жөнөкөй эле өпкө жабыркаганда эң керек болгон жасалма демалдыруучу аппаратты жетиштүү камдап албаганы белгилүү болду. Министрлик 220 жасалма демалдыруучу аппарат жана 2003 кислород концентратору жетишсиз деп билдирүү жасады. Ошондо дагы аппараты жок аксаган дарыгерлерге биринчилерден болуп жарандык коом жардамга келди. Бир муштумга түйүлүп каражат чогулта башташты. Жыйынтыгында алгачкылардан болуп шоу чөйрө өкүлдөрү чыгып, 80ге жакын жасалма демалдыруучу аппараттын каражатын топтой салышты. Жеке ишкер Адыл Асанов 70 аппарат сатып берерин билдирди. Өзбекстан Кыргызстанга жардам иретинде 100 даана жасалма демалдыруучу аппарат, 50 даана кычкылтек концентраторун жөнөттү. Дарыгерлер медицина кызматына психологиясы даяр болгон менен биздин материалдык техникалык базабыз даяр эмес. Мисалы ошол баягы ИВЛ кошумча дем алдыруучу аппараттарыбыз жетишсиз, ошол мониторлор жетишсиз. Ушулардын бардыгына көз жумуп иштеп атабыз. Кыргыз медицинасы ыйлай турган абалда иштеп келгени билинди. Жолдо калып тез жардам унаасын түрткөн дарыгерлер жөнүндө кеп козголгондо саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү көзүнө жаш алды. Оказывается, техника, эта техника, она может на пути к пациенту остановиться, поломаться. И врачи прикладывают все свои усилия для того, чтобы поехать на спасение пациента. Мындай абал Бишкекте гана эмес, аймактарда СССРден калган эски тез жардам унааларын кылдыратып иштетип келишери белгилүү. Андан мурда министрдин орун басары бейтаптарга өз унааңарда келсеңер болот деп кайрылган болчу. Бирок оор абалдагылар гана, жеңил формадагылар үй шартында дарылануну сунуштаган. Мына ошондон тарта ооруканаларда орундуктар жетишсиз экени анык болду. Күндө 200-250-300 чейин вызов тартышат. Болушунча консультация берип атабыз. Апал кеч калуулар болуп атат, 2 саат, 3 саатка чейинки кеч калуулар болот. Бул деген бул машинанын жетишпестигинен болуп чыгып атат. Анткени Борбор калада өпкөсү кагынып ооругандар көчөдө калып, оорукана таппай каза болгон фактылар катталды. 26 жаштагы кыз 3 күн бою бейтапканалардын эшигин каккылап жүрүп, 4-чү күнү араң кабыл алынган. Тилекке каршы ошол күнү көзү өтүп жаш өмүр жалп өчтү. Кычалышта 5 жылдыздуу мейманкана имараттардын бош турганы кескин сынга алынды. Мында дагы катардагы активисттер бир жеңден кол чыгара жардамга чыгышты. Ош шаарынын тургуну Жанибек Ажимаматов 6 июлдан тартып классик мейманканасын пневмонияга кабылгандар үчүн убактылуу госпиталь катары пайдаланууга берди. Жогорку кеңештин иш башкармалыгынын бөлүм башчысы Базарбай Мусабеков 300 орундуу карагат тойканасын коронавируска каршы күрөшкө бошотуп берүүгө даяр экенин билдирди. Жаш ишкер Нурсултан Кубанов Бишкектеги окуу борборун илдет менен күрөшүп бүткөнчө берип турууга даяр экендигин жарыялады. Бишкектик ишкер айым Бурул Кушбек үй-бүлөлүк мейманканасын убактылуу пайдаланууга берди. Жеке ишкер катары жарандардын жардамга келиши белгилүү баймананаптарды ойготту. Депутаттар дагы дарыгерлерге айлык маянадан акчалай жардамдан кол кабыш кыла башташты. Өкмөт өзү да Тим Турбастан Бишкекте өпкөнүн кагынып оорусуна чалдыккандар үчүн 4 күндүзгү станцияны арашты. Бул жайда саатына 700 адамды тейлейт. Медицинадагы кемтиктер муну менен гана толуп калган жок. Ооруканаларда бейтаптар батпай жатат, бирок аларды караганы дарыгер жок. Ансызда 3 айдан бери кыйын кырдаалда эмгектенип келе жаткан медиктер физикалык жактан алсырап калышкан болчу. Өмүр сакчыларынын кошумча армиясына муктаждык жаралды. Мында дагы Россияда иштеп жүргөн мигранттар патриоттуулугун көрсөтүштү. Өздөрү чогулуп тизмет түзүп элчиликке чартердик каттам уюштуруп берүүсүн айтып кайрылышкан. Ыктыярчылар чыгып атат, алар даяр медиктер. Медсестралар, врачтар бизге чартерный рейс берсе өкмөттөн барып бекер иштеп берет элек деген чыгып атат да. Борбор калаадагы абал курч болгондуктан ар кайсы облустардан 100 дарыгер жардамга жөнөштү. Кыргыз медайымдар биримдиги түзүлүп, ыктыярчылар командасы топтолду. Алар 14 күн иштеп, 14 күн обочолонгон режимде болушат. Андан сырткары кошумча маалымат борборлору уюштурулуп, жарандарга телефон аркылуу кеңеш берүүнү колго алышты. Роза Ахматжан кызы Бахтияр Асылбек улу 7-чи канал Жумалык үчүн. Биз илдетти жөнөбүз. Ак жол барыңыздарга.
Сооронбай Жээнбеков өлкөдө аш тойго уруксат берилбесе да көп киши чакырып массалык иш-чара өткөргөн аткаминерлер да болуп жатканын белгилеп, муну жалпы кыргыз элине кылынып жаткан кыянаттык деп баалады. Өкмөттүн талабын укпай той топурларда жүргөн депутаттар, анын ичинде вице-спикер Аида Касымалиева билмексенге салып жыйынды отурду. Аткаминерлер массалык иш-чараларды, тойлорду өткөрө башташты. Бул улуттун саламаттыгына жана коопсуздугуна жасалган кыянатчылык. Март айынан бери уйку көрбөй эмгектенип жаткан дарыгерлерибиздин, тартип сакчыларынын, башка тийиштүү кызматкерлерибиздин күнүтүн дебей кылган мээнетине жасалган кыянатчылык. Президенттин айтымында массалык той топурлар өтүп жаткандыктан илдеттин ырбап кечине себеп болууда. Өкмөт мындай той өткөргөндөргө катуу чара көрүш керек экендигин баса белгиледи. Өлкө боюнча аш той өткөрүүгө тыюу салуу керектигин да кошумчалап өттү. Акыркы убактарда дал ушул массалык иш-чаралардан инфекция жугандар көбөйүп жатат. Республикалык штаб, жергиликтүү бийлик мындай жосунсуз жоруктарды көрмөксө уңгасан болгонго акыңар жок. Тиешелүү талаптарды сактабагандардын баарына мыйзамдуу чаралар көрүлүшү керек. Республикалык штаб абалдын оорлошуп бараткандык себепке болгон мындай тойлорго расмий түрдө тыюу салуу чарасын карап чыгууга мезгил жетти. Массалык тойлорду өткөрүү бир гана Бишкекте катталбай аймактарда да болуп келүүдө. Мисалга алсак, Баткен шаарында үлпөт той өткөрүү учуру катталган. Тиешелүү органдар текшерүүгө барганда той ээлери тыюу салынганынан кабары жок экендигин айтып актанышкан. Той кылмадыңар деген. Жок, той кылма деген. Мен биз той маршрутка чыкпа деген эмес. Маршрутка да битком болот. Биткон эмес, Той өткөргөн тарапка түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, коомдук жайдын ээсине 3000 сом айыппул салынды. Эгерде дагы ушундай өзүм билемдик орун алса, мыйзам чегинде 27000 сомго чейин айып тартары эскертилди. Жекешкер тарабынан биз ЗАГС меймандарынын тейлеп аткан учуру катталды. 150-нчи статьянын 2-нчи пункту менен 3000 сом айыппул салынды. Мындан ары Айкол ресторанын жаап иштегенге макулдук милдеттенме берилди. Бакыт Пакетаевдин айтымында коронавирус өлкөдө күчөп жатканда иш-чара өткөрүп, эл топтогондорго айыппул эле салып койбостон кылмыш ишин козгосо гана тартиптүүлүк орнойт деп эсептейт. Керек болсо билбейм, ушул кылмыш иштерине чейин мамилет иш керек. Көтөрүш керек да бул жоопкерчиликти. Ушул той топурларда жүк туруп атпайбы? Ушуну той топурларды чынында эле туура айтат президент кое туруш керек азыр. Эч ким деле таарынбайт, эч ким эчтеке айтпайт. Ошон үчүн менин оюмча туура айтты. Коронавирус күч алып жатканда той топур өткөрүп жүргөндөрдүн залакасы жайкын тургундарга да тийди. Бишкек шаарында илдет күн санап өсүп, ооруканада бейтаптарга орун жок болуп, өлүм менен коштолгон учурлар өкмөттү куш уйкудан ойготуп, кайрадан кырдаал курчуп бараткан аймактарга карантиндик режим киргизүүгө аргасыз кылды. Мэрия города Бишкек карантин тартибин бузгандар боюнча чараларды күчөтөбүз. Рейдтердин саны да көбөйөт. Ал эми айыппулдар эскертүү чараларын көрбөстөн дароо салынат. Особенно обратить внимание на рынке. Бишкек шаарында коомдук транспорттун каттамына чектөө киргизилгенде илдеттен арылуу болот деген башкы штабтын божомолу теңирден тетири чыгууда. Кичи автобустун айдоочулары толук каттамга чыкпай автобустарда жүргүнчүлөр жык жыйма болуп калууда. Мына биздин өкмөттүн жетекчилери мына автобус келди. Битком батпай жатат. Коронавирус ушундан жугабы, эмнеден жугат айтпайсыңбы? Битком. Автобус битком. Өкмөт 5 айдан бери илдетке даярданып келе жатабыз дегени менен чындыгында тиешелүү мамлекеттик кызматкерлер илдетке каршы күрөшпөгөндүгүнүн айынан кайрадан чектөөлөр киргизилип жаткандыгын талдоочулар белгилешти. Эми өкмөт ишине келгенде, мына 3-4 ай бою элди карантинге жаап, бардыгын экономикалык аракет, кыйын аракеттин бардыгын токтотуп жаткан мезгилде өкмөт эмне үчүн даярдык көргөн эмес?
Эмне үчүн кошумча жайларды даярдап мүмкүн боло турган ушул өздөрү пандемияда кыйкырып аяк ызы чуусалып жүрүшөтбү? Демек жок дегенде биринчи аскери казармаларды жок дегенде даярдап ал жерге ушул жардам бизин жардам көрсөтүүгө жок дегенде 1000 койканы даярдап койсо болбойт беле? Коронавирус күчөп кеткендигине байланыштуу өлкөнүн бир катар аймактарында кайрадан чектөө чаралары киргизилди. Бишкек шаарында троллейбустар, автобустар, кичи автобустар иш күндөрү эртең менен саат 7:00-дон 10:00 чейин жана кечки 17:00-дон 21:00 чейин иштейт. Коомдук транспорттор Бишкекте, Осто жана Жалал-Абадта ишемби жана жекшемби күндөрү такыр каттабайт. Чүй, Ош, Жалал-Абад жана Баткенде кафе, ресторан, коомдук тамактануучу жайларына саат 8:00-дон кечки 20:00 чейин иштөөгө тейиш. Ушул эле аймактарда соода борборлору саат 7:00-дон кечки 19:00 чейин иштейт. Базарларда күн сайын саат 6:00 ачылып, кечки 17:00 жабылат. Чайканалар ачык асман алдында иштөөгө тейиш. Тойканаларда той аш, эскерүү иш-чараларын өткөрүүгө уруксат жок. Куран окутуу, үлпөт мааракелерин өткөрүүгө убактылуу тыюу салынат. Кабыл алынган нормаларга ылайык карантин режимин бузгандыгы үчүн суу жана электр жарыгын өчүрүү сунушталат. Балдар ойночу аянтчалар, соода борборлорундагы балдар ойночу жайлар, бильярд залдары, интернет клубтары, караоке залдары, түнкү клубтар, бассейндардын иштөөсүнө белгисиз мөөнөткө чейин тыюу салынды. Мечиттерде жума намаздарын жамаат менен окууга убактылуу тыюу салынып, үйдө окуу сунушталат. Элдин массалык чогулуусуна жол бербөө максатында жума намазын окуу 4 июлдан тартып 18 июлга чейин убактылуу токтотулду. Ал арада дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму коронавирус илдетинен күн сайын ооруну жуктургандардын саны өсүп бараткан 30 өлкөнү атады. Алардын катарына Борбор Азия өлкөлөрүнөн Кыргызстан менен Казакстан да кирген. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов жумалык үчүн. Бул жумадагы орнотуу окуялардын бири парламент жайкы каникулга чыкты. Негизи эл өкүлдөрү июль айында жер-жерлерде шайлоочулар менен жолугушу керек. Эл арасында тигил же бул партия президенттин колдоосун алыптыр деген сөздөрдү өлкө башчы төгүндөп, 30 июнда жогорку кеңеште сүйлөгөн сөзүндө алдыдагы парламенттик шайлоо маселесине кайрылып, бардык партияларга бирдей мамиле кыларын, кандай партия жеңип келсе да иштешүүгө даяр экенин билдирди. Ошентип 6-чы чакырылыштын депутаттары жайкы каникулга тарады. Сооронбай Жээнбеков эл өкүлдөрүнүн алдында бир катар орчундуу маселелерге токтолуп, өз сөзүндө таза шайлоо өткөрүүдө партия жетекчилери, талапкерлерде да чоң жоопкерчилик бар экенин баса белгиледи. Шайлоонун таза өтүшү менден жана өкмөттөн гана көз каранды эмес. Ушул залда отурган депутаттардын көпчүлүгү кайрадан шайлоого аттанат деп ойлойм. Мен сиздерди да, калган бардык партияларды да шайлоону таза өткөрүүгө чакырам. Өлкөбүздүн келечеги үчүн жоопкерчиликти унутпоону өтүнөм. Үгүт иштерин жүргүзүүдө ыплас шайлоо технологиядан пайдаланбай, асмандагы айды алып берем деп элди курубадан менен алдабай, реалдуу программа негизинде шайлоо өткөрүү ар бир партиядан, ар бир талапкерден көз каранды. Ооба, азыркы депутаттардын 5 жыл мурда берген убадалары жогоруда президент айткандай эле болгон. Анысы аз келгенсип жогорку кеңештин акыркы жыйындарында дүңүнөн кабыл алынган мыйзамдардын ичинен маалыматты манипуляциялоо жөнүндөгү мыйзам, сөз эркиндигине демократиялык жетишкендиктерге каршы мыйзам катары коомчулуктун кескин сынына кабылды. Өлкө башчысы кийинки чакырылыштагы азыркы депутаттардын кепин кийбеши үчүн эл шайлоодо кандай чечим чыгарса, ага кепил болуп берерин айтты. Бардык партияларга карата бирдей шарттар түзүлөт. Эл арасында тигил же бул партия президенттин колдоосун алыптыр, ошол партияга баланча мандат алып берет экен деген сөздөрдү угуп жатам. Партия жалпы коомдун бир гана бөлүгү. Мен кандайдыр бир партияга эмес, жалпы элге кызмат кылуу үчүн шайлангам. Кимди бирөө менен адам катары адамгерчилик мамилем болушу мүмкүн, бирок президент катары эч кимге моралдык дагы материалдык карызым жок. Ана ошол маселени чече турган адамдар тандалып келет да. Ал маселелерди тандап келиш үчүн биз шайлоо процессин жүргүзүш керек. Мына ошон үчүн айтты, биз баягы жасалма жол эмес, коомчулукта жоопкерчиликти болсун. Ошо коомчулук өзүнүн жана муктаждыктарын түшүнө билүү, ошону чече билүү багытын айткан адамдарды тандап, анан мага жардам бергиле деген катар айтты. Анан дагы бир өтө маанилүү нерсе, мурда президенттер баягы өзүнүн партияларын ачык айтчы, өзлөрүн
administratif güçlerine tayanışçı. Bugünkü prezident hazırkı günü mündai neutralni pozisiyada turat. Бул жолу саясий партиялар жогорку кеңешке өтүүсү үчүн 7% тосмодон өтүшөт. Ага ылайык, Жээнбеков конституциялык мыйзамга өзгөртүү киргизген. Кыргыз Республикасынын президенти жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамга кол койгон. Кийинки парламенттин күчтүү болушу партиялардагы тизмеден көз каранды экенин өлкө башчысы баса белгиледи. Парламенттин күчтүү болушу, анын курамынын сапаты партиялардын түзгөн тизмесине көз каранды. Партиялардын парламентке келиши же келбеши сиздердин добушуңуздар чечет. Элдин жалпы маселесин туура чечүү жолдорун аныктай алган уюмдар болсо, 7 эмес 15% болсо да өтөт. Элди акылсыз деп айткан туура эмес негизи. Бул баягы эле эптеп эле баягы саясий платформада мүмкүнчүлүк алуу, баягынын өзүнүн жеке көз карашын жеткизүү 7%пи, 9%пи, эгерде азыркы күнү жалпы коомчулук ушу жанагы насияларды алып атат. Анын маселеси пайда болуп атат, жумушсуздук пайда болуп атат. Азыркы медициналык тармагында кыйынчылыктар болуп атат. Тышкы ички саясатта чек ара маселелер болуп атат. Мына ушул маселени жеткизе турган жакшы бир саясий уюмдар болсо, ал пайызга карабай эле эртеңки күнү парламент төрөт. Талапкерлерди карайбыз да. Мурда кайсысын карады силер? Мурдабы? Мурда республика. Шайлоого барбайм да эле го. Себеп? Эми билбейм кимди шайлашты деле. Программасына карап добуш берем, анан адамды азыр программаны деле аз адамдар баары эле алдай берет экен. Программаны ой мен гүлдөтүп салам, түгүп салам, мунтуп салам деп. Анан салам деле ишке келгенде ал программанын 10% аткарылса аткарылат, аткарылбаса аткарылбайт калат экен да. Чесно эгерде мындай чын айтканда мындай достойнолор деле аябай кошки жок болот. Эл ишенимден кеткен 6-чы чакырылыштын төрагасын бир катар жарандык коом өкүлдөрү жогорку кеңештин регламентин бузгандыгы үчүн Дастан Жумабековдун иш аракеттерине каршы административдик доо арызын райондор аралык сотко берген. Себеби жыйынга катышкан депутаттардын келбеген эл өкүлдөрүнүн ордуна добуш берип жатканын көрүп, унчукпай отурат. Ал эми азыркы депутаттарды Гиннес рекордтор китебине киргизсе болчудай. Себеби бир күндө 60-тан ашуун мыйзам долбоорун талкуулабастан дүңгүлөн өткөрүп жатканы коомчулуктун кыжырын келтирген. Эл эмне деп айтса, ошонун пикирин, оюн ишке ашырганбыз. Ошон үчүн легендар деген ат коюшкан. Эл калыс экен, деме азыр буларды эмне деп айтсак болот? Эми сөз таба албайсың. Бул эми жана кечээки пачкалап мыйзамдарды бир күн ичинде кабыл алып атканы оңшо отуралы 15-ши. Бул эми жоопкерчиликтин жеткен жери да. Ушундай дагы үлгү көрсөтөбүз жогорку депутаттар. Ой, жогорку депутаттар күзгү болуш керек да, коомдун, элдин күзгүсү болуш керек. Мындай ири бир күзгүбүзгө кереги жок да. Быйыл парламенттик шайлоонун үгүт маалында көп сандаган элди чогулткан иш чараларды өткөрүүгө болбойт. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова билдирди. Мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилген. Конституциялык мыйзамга ылайык стадиондордо өтүүчү концерттерге жана спорттук иш чараларга тыюу салынган. Ошентип борбордук шайлоо комиссиясы чыгымдар үчүн 21 миллион сомго тендер жарыялады. Тиешелүү орган ал каражатка шайлоого тиешелүү баннер, жабдуу, кеңсе товарларын аймактык шайлоо комиссияларына жана участоктарына жеткирет. Чыгымдын жалпы суммасы 21 миллион 121 миң 200 сом. 3 июлда жарыяланган тендер 24 июлда соңуна чыгат. Жеңүүчү тарап өз автоунаасы менен 1 августтан 6 октябрга чейин 60 миң чакырым жол жүрүп, жүргүнчү жана жүк ташуу менен алектенет. Эскерте кетсек, жогорку кеңешке шайлоону 2020 жылдын 4 октябрына белгилөө тууралуу президенттин жарлыгы 3 июлда күчүнө кирген. Ал эми куруу убаданы берген жагынан эч кимге ат салдырбаган эл өкүлдөрү эмитеден эле элди үгүттөп, БШКнын айткан тартибинде иш кылбай келишет. Эске салсак, келерки жогорку кеңешти шайлоо ушул жылдын 4 октябрында өтөөрү маалым болду. Бул шайлоого азыркы депутаттардын дээрлик көбү катышары айтылып келет. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7 канал, Жумалык үчүн. Рахмат.